Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин баракчабыздын катталуучулары! Биз азыр Ош Плаза турак жайында эфир берип атабыз, курулуш этаптары менен тааныштыруу. Күндөгүдөй эле үч блокто тең курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Мына көрүп турганыңыздар, А блок 14-кабатка жетти, буюрса, эң жогорку мынандай жабдуу иштери башталат. Андан кийин бул Б блок, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, жабдуу иштери дагы жүрүп атат жана ошондой эле буга кошумча сырткы фасады дагы башталды. Мындай базальт менен утепление болуп, бул базальт утепление күн ысыкта салкын болот, кышында болсо үйүңүздөр жылуу болот. Биз азыр турган бул үч блоктун мына ортосу, балдар аянтчасы, площадка, детский площадка деп коебуз. Ошол бул жер дагы бүткөн, аягына, соңуна чыгып калган. Буюрса.